эртемен ойгонгон эмес. Эртемен кире калып эшигин ачса, ошо балдарын кучактап жаткан болот келин, оозунан көбүк келип. Реанимациясында жатат. Түнү ошо Сузак районунун Кызыл Сеңир айылында бир үй бүлө ис газына уланган. Скорый чакырышып, больницага барышкан. Балдар ошого чейин каза болуп калган экен. Сузакта иске уланып 3 бала чарчап калды. Окуя 14 ноябрга караган түнү райондогу Кызыл Сеңир айылындагы үйдө болгон. Балдардын атасы Россияда эмгек мигранты болгон. 2019-жылы август айында кеткен экен. Анан чоң ата чоң энелер болгон үйүндө булар временкада турушкан. Келин балдары менен чоң ата чоң энеси башка үйүндө жашашкан. Кичкене эмес да булар эртемен. Эне менен балдар 14 ноябрь таң эртеминен тез жардам аркылуу Жалал Абад облустук ооруканасына жеткирилген. Учурда 23 жаштагы келин жандандыруу бөлүмүндө жатат. Кечегиге караганда бир топ жакшы абалы дарыларды улантууда. Ага тиешелүү токсикологдор, невропатологдор өзүнүн убакыт немесин жардамын назначениясы берилип атат. Келгенде эле детский реаниматологдор көрүп, ошо денесинде жан жок экенин алар тастыктап, кечеле ошо анан Сузак роудунун ички иштер кызматкерлери келди. Алар бүт эмелерин өзүнүн жумуштарын аткарып кетип, балдарын алып кетишкен жан стелесин. Ал эми каза болгон 3 бала бүгүн жерге берилди. Окуядан соң Сузак райондук мамлекеттик администрациясы тиешелүү мекемелерге көмүрдүн сапатын текшерүү тапшырмасын койгон. Эми биринчи бул маселе боюнча түшүндүрүү иштери башталды. Анан ошол элдин жагып аткан көмүрүн дагы карап, сапатын карагыла деп тапшырма берип атабыз. Но мектептерге күндүзү жагылса деле окуучулар окуйт да, алар деле түшүнүп болбойт. Азыр мектептерде дагы көмүрлөрдү бүт баардыгын ошол сапатын жабууну, көмүрдүн баарын сапатын кароо боюнча дагы уюштуруу иштерин баштадык. Колго алдык бардыгын. Иске уулануунун алдын алуу үчүн өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Деген менен жыл башынан бери 3 учур катталып, иске уулануудан 9 адам каза тапкан. Жыл башынан мындай фактылар, ис газына улануу фактылары мындан тышкары дагы 2 факт катталган. Бул болсо экөө тең дагы Сузак районунда бири жылдын башында эле 1-январдан 2-январына караган түнү Сузак районунда да бир ушундай факт катталып, анда дагы 4 жаран каза болгон, 3 баласы жана бир энеси, ал эми бир баласы ушу сакайганда жакшы болуп кеткен. Мындан тышкары кече жакында эле Караалмада тоодо жаңа терип жүргөн 2 жаран палатканын ичине от жагып, ошонун негизинде дагы ис газына уланып каза болуп калышкан. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанда 2021-жылдын 9 айында 3000ден ашуун өрт кырсыгы катталып, былтыркы жылга караганда 30%га өскөн. Быйыл 10 айда 30га жакын адам, 2020-жылы 14 адам өрттөн каза болгон. Акылай Карабаева, Забирбек Тойчубаев, регион.